Номер 6-чы Макаренко мектебинде мугалим болуп эмгектенген Дилбар Жусупова санариптик сабаттуулук боюнча окуудан өтүп жатат. Ал буга чейинки иш тажрыйбасында балдарды окутууда медиа сабаттуулук жактан аксап келгендигин билдирет. Эми бул жаатта билимге ээ болуп техникалык түзүлүштөрдү өздөштүрүүдө. Анан кийин мурунку муун эжекелер бир аз ушундай кыйынчылыктар болот, жаралып мындай биздин ишибиздечи. Анан ошондуктан мен ойлойм, бул абдан жакшы мүмкүнчүлүк болду мугалимдергечи. Ушундай жакшы цифровизациялык ушундай жакшы мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп, үйрөнүп ушундай биздин мугалимдик кесибибизде пайдаланууга жакшы шарт түзүлдү деп ойлойм. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда санарип сабаттуулук боюнча педагогдорду окутуу маселеси курч, анткени бардык эле мугалимдер санариптик технологияларды жана интернет ресурстарын коопсуз жана натыйжалуу пайдалана албайт. Мындан улам санариптик сабаттуулук программасы өлкө боюнча ишке ашып жатат. Анын алкагында 1200 пилоттук мектептен мугалимдери окутуудан өткөрүлүүдө. Тилекке каршы ушул практика жүзүндө биз көрдүк. Мугалимдер программаларды билмек тургай ушул компьютер менен туура эмне кылууну билишкен эмес. Керек болсо ошол баягы чычканды кармап, мынтип жылдырып үйрөткөндөн баштадык кээбирки мугалимдерге тилекке каршы. Бирок ошонусуна карабай биз өзүбүздүн программабызда бардык темалар камтылган. Ошол компьютерде туура колдонуудан баштап интерактивдик оюндарды түзүү, сабактарды кызыктырып өтүү, окуучуларга жөн гана баягы жөнөкөй сабактарды өтө бербей, аларга кандайдыр бир оюндарды кошуп өтүү, ошолор боюнча дагы бардык программалар кошулган. Аны менен катар педагогдор үчүн жаңы билим берүү технологияларын өздөштүрүү зарылдыгы бар. Ал үчүн инновациялык педагогикалык технология багыты иштелип чыккан. Программа STEM ыкманы ишке ашырууга багытталып, окуучулардын функционалдык сабаттуулугун калыптандырууга өбөлгө түзөт. Ушул күндө себеп дегенде бизге эң чоң жардам бергени ушул сентябрь айына чейин болгон окуу тренинг бизге эң чоң өбөлгө түздү деп десем жаңылышпаймын. Себеп дегенде STEM ыкмасы окуучулардын чыгармачылык жагдайын өстүрдү, критикалык ой жүгүртүүсүн өстүрүлдү, баарлашууда, маектешүүдө эксперимент жүргүзүү багыттарын өз ичине камтып, бизге сентябрь айына окуучуларды ушул жагдайда билим сапатын өстүрүүгө чоң өбөлгө түздү десем жаңылышпаймын. Келечек үчүн билим берүү долбоору негизинен 4 багыт боюнча иш алып барат. Буга чейин биз ушул пилоттук 1200 мектебибизге техникалык каражаттарды жана башка жабдыктарды жеткирип бүттүк. Азыркы учурда ушул мугалимдердин эс алуу мезгилине тууралап, биз алардын билим деңгээлин, квалификациясын, ар кандай көнүмдөрүн жогорулатууга багытталган иш аракеттерди жүргүзүп жатабыз. Бул ушул долбоорубуздун бир багытындагы пландалган жумуштар болуп саналат. Азыркы учурда ушул Кыргызстандын түштүк тарабында бул мугалимдердин, башталыш класс мугалимдердин инновациялык педагогикалык технология деген багыт боюнча 7000 мугалимди башталыш класс мугалим окутуп жатабыз. Мугалимдерди окутуу процесси атайын эс алуу мезгилинде жүрүп жатат. Белгилей кетсек, аталган эки программа тең келечек үчүн билим берүү долбооруна кирет. Долбоор мектепке чейинки билим берүү программасын кеңейтүүгө, тарбиячылар менен мугалимдердин санариптик көндүмдөрүн, кесиптик квалификациясын жакшыртууга багытталган. Мындай аракеттер Дүйнөлүк банктын каржылык колдоосу менен билим берүү жана илим министрлиги тарабынан ишке ашырылып жатат. Алмагүл Эркебайкызы, Азам Бузуриков, Ош ТВ.